Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, сатууга туугандар. Мына ушул көк ат чыгат, кыргыз жылкы экен, жашы 2 азы экен, жашы 2 азы экен, туугандар, 5 жаш болуп калат. Аттын үйрү бар экен, туугандар. Азыр өзүнөн да сурап берем, дагы эмнеси жок. Кичине чабып коюңчу, жаныбар. Кулактары аябай сонун экен, камыш кулак. Башы дагы аябай элпек экен, бурулуштары баардыгы жакшы экен. Болду, болду, кайта бериң, жайыраак бастырың, жаныбар. Алды арты, туугандар, өтө жакшы экен. Мына соору жактарын көргүлө, көкүрөктөрүн да көргүлө, туугандар. Замирке, токтоп туруң. Кулакты карагыла, учтары кайрылган, камыш кулак. Замирке, аттын эмнеси бар, эмнеси жок, ошону өзүңүз айтыңчы. Жаңы азый да ат, жаңы азый, 2 азыйга ат, 2 азыйга өттү, жаңы азыйдан 2 азыйга өттү. Жаңы азыйдан 2 азыйга өттү азыр, э? Ден соолугу, ичип жеши кандай? Ичип жеши гарантия. Кандай, улагы, үйүрү, эмнеси бар, эмнеси жок? Үйүрү бар. Улагычы? Улагына эми үргетсе болот да. Улагы бар аттын, улагы, айгыры бар. Улакка үргенге азыр любой жерге алып барып чабырсаңар болот да. Ошо поворот, поворот, тарбиясы зор да. Тарбиясы жакшы, э? Жакшы. Бир бастырып коюңчу. Алысырактан бастырыңчы. Атты толук көрсөтөйүн. Видеого тартканга бир аз сүрдөнүп атат ээси. Ылдыйга чүдөң, ылдыйга. Азыр баазынан сурайбыз. Дареги, туугандар, Аксы району. Баасын сурайлычы. Замирке, баасын айта кетиң. Баасы 2200 доллар. 2200 доллар. Кеми барбы? Түшүп беребиз. Мына, туугандар, баасы 2200 болду. Кеми бар дейт. Ал жагын телефон аркылуу сүйлөшөсүңөр. Аттын ден соолугу, ичип жешине жооп деди.